Wildberries marketplace iri el aralık online satuvчуга айланды. Бул интернет дүкөн акыркы жылдары Кыргызстанда дагы кулачын жайып онлайн соода кылууга кызыккандардын саны өстү. Ал эми ВБ академиясы marketplace жөнүндө эч кандай түшүнүгү жок, бирок соода жаатында алектенүүгө кызыккандарды окутуп келет. Академиянын насаатчылары аз убакыт аралыгында окуучуларга интернетте соода кылуунун сырларын үйрөтүшүүдө. Бул жакка байкелерге келип çok okup, analiz nemelerdi, tavarlardı analiz kılıp, tavarlardı kantip analiz kılış gerek, kanday tavarlardı satış gerek, kanday tavarlar men zanimayt etiş gerek, oşan barın analiz kılıp gelip durup, Dordoy'a bardık. Dordoy'a barıp, alacaktan bizge jakkan tavarlardı tamdap, alardı alıp, anan giyin, şimdi Wildberries'ke jiberdik. Oşan barın ten bu akademiyada üyret ötken, oşan barın üyrenü olup, anan biz dağı şimdi tavar çıkarıp gördük. Hazır uçurda tavarlar Wildberries'te satılı otat. Wildberries platforması çakan jana orto biznes menen алектенген өндүрүүчүлөргө жана сатуучуларга ыңгайлуу. Академияга келип окугандар marketplace'te tavar тандоо, рынокту анализдөө жана сатууну үйрөнүшөт. Бул жакта максат чыгаруу эмес, чыгаргандан кийин асынан жумуш башталат. Биз ученик окуп кеткенден кийин жума сайын жолугуп турабыз. Офлайн бул жакка келип встречалар болот. Ал жакта встречадан бир жумада эмне кылды? Ошолорду талкуулайбыз. Кандай продажа болуп атат, кандай кетип атат? Ал биздин обучение тарифтери бар, тарифине жараша. Эгерде групповой тариф болсо 3 ай сопровождение болот. 3 ай жума сайын жолугуп турабыз. Стратегиялар түзүп, эмне кылыш керек, эмне кылбаш керек. Ошолорду индивидуальный обучение отурган болсо, анда 6 ай сопровождение болот. Ошондой эле академиянын Дордой базарында fulfillment борбору бар. Анда окуучуларга товарларды таңгактап, насаатчыларынын жардам менен жөнөтүүгө, жиберүүгө шарттар түзүлгөн. Башкача айтканда, алган билим практика жүзүндө бекемделет. Бул fulfillment. Fulfillment, допустим, сиз Wildberries'ке чыккыңыз келсе, бул жакка товар жөнөтөсүз. Бул жактан товарыңызга штрих-код чаптап, товарды эгерде брак болсо, брактарын текшерип, эч жерде кыйшык жокпу, проверка на брак, анан чистка. Ниткаларды тазалап, баарын Wildberries'ке лайыктап, штрих-код чаптап, анан Wildberries'ке жөнөтөбүз. Талаптары көп болгону менен Wildberries менен кызматташуу сизге көп миллиондуу базарга чыгууга мүмкүнчүлүк түзөт. Тажрыйбалуу адистерден билим алып, аталган marketplace'те бизнесиңизди өнүктүрсөңүз болот. Автандил Бактыбеков, СМБ Күсөнов, СТВ.